Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров экономика жана коммерция министрлигине тышкы иштер министрлиги менен биргеликте бир катар ченемдик укуктук актылардын англис тилиндеги котормосун даярдоону тапшырды. Бул демилге чет өлкөлүк инвесторлордон өлкө мыйзамдары жөнүндө зарыл жана маанилүү маалыматтарга жеткиликтүүлүгүн жогорулатат жана өлкөнүн инвестициялык климатына оң таасирин тийгизет. Чечимге ылайык, кылмыш жаза кодекси, укук бузуулар жана салык кодекстери, мамлекеттик жеке өнөктөштүк жөнүндө, тышкы миграция жөнүндө мыйзамдар жана инвестиция жаатындагы башка ченемдик укуктук актылар англис тилине которулат. Документтер которулгандан кийин текстер министрлер кабинети тарабынан таанылган расмий котормо катары бекитилет.